Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Дүйнөлүк баарына белгилүү болгон Human Rights Watch адам укуктары боюнча уюму Кыргызстандын өкмөтү бийликти сындагандарды коркутуп кысымга алууда деген жыйынтыгын чыгарды. Бул негизи бул жыйынтык боюнча Кыргызстанда болуп аткан саясий иштер, журналисттерге карата иштер жана башка нерселер жөнүндө сөз болгон. Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын мурдагы акыйкатчысы, укук коргоочу Турсунбек Акын. Турсунбек мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Жаңы Ага. жолдодар менен кутулук болсун. Жалпылап айтканда ушул Human Rights Watch'тун 2024-жылдын жыйынтыгы боюнча Кыргызстандагы адам укуктарынын абалы боюнча мындай жыйынтыгына сиздин көз карашыңыз кандай? Эми негизинен мен ушу 30 жылдан ашуун убакыттан бери Human Rights Watch, Freedom House укук коргоо уюмдары менен кызматташып келем. Amnesty International деген бар. Бул уюмдардын баардыгы өзүнүн отчетторун, маалыматтарын ушу далилдин негизинде беришет да. Жергиликтүү укук коргоочуларды, жергиликтүү эксперттердин пикирине таянат, өздөрү далилдерди чогултат. Анан ушу Кыргызстан боюнча берген маалыматтар негизинен туура деп эсептейм да. Негизинен туура деп эсептейм. Анткени мына өзүңөр билип атасыңар, акыркы убактарда ушу акыркы мына 22-чи, 23-чү, 24-чү жыл өткөнчө мына бир ай болуп элек. Ошол 3 жылдан бери айрыкча 2022-жылы октябрдан баштап Кыргызстанда адам укугунун абалы биртип эле төмөндөп кеткендиги боюнча эл аралык уюмдар айтып атат, эксперттер айтып атат, биз укук коргоочулар силердин дагы сайттан какшап айтып атабыз. Ушундай бул болгон чындык. Анткени мына эң биринчи эле ушул жөнүндө айткан экен, журналисттер жөнүндө 11 журналист жөнүндө камалган 2024-жылы январь айында камалган. Эми булар мына бизде статья бар, өзүңөр билесиңер, адам укуктар декларациясынын жалпы декларациясынын 19 статьясында, 18 статьясында ар бир адам өзүнүн пикирин эркин билдириш керек деп жазылып турат. Эркин так билдирип жайылтууга аткарышы бар деп атат. Кыргыз Республикасынын мына Конституциясынын 32-30 статьясында да ар бир адам өзүнүн эркин пикирин билдирүүгө, эркин издөө алууга, маалыматты пайдаланууга, жазуу тилинде жана башка жол менен жайылтуу деп жазылып турат. Анан биздин Конституция, анан декларация бул дүйнөлүк аренадагы Кыргызстан шартындагы эң чоң улуу документтердин бири. Анан ошонун негизинде алар өздөрүнүн баары маалыматтарын таратышты, макалдарын жазды. Анан алар жазган боюнча аларды камаштын кереги жок эле. Анткени аларды эгерде кандайдыр бир мыйзамга туура келбесе же бирөөнүн укугун тебелесе, алар жазган материалдар же чыгарган телевизионный канал эмелер, анда сотко бериш керек болчу да. Сот жолу менен камабай эле, сот жолу менен, териштирүү жолу менен акыйкат. Анан алардын күнөөсү далилденсе, анда ошол сот жолуна тартылыш керек болчу. Анан аларды баарын үйүнө барып, таң ажып, анан баарын камап, үйлөрүндө балдарын чырылдатып, үй бүлөсүнө тынчтык эметип, анан ушул эле Конституцияда ар бир адамдын үйүн тинтүүгө, алардын баягы тынчтыгына болтоо болууга деген дагы статьялар турат. Анын баардыгы дагы бузулуп атат. Ошондо булар боюнча азыр ушулардын камалганы боюнча ушул декларациянын 3 статьясы, Конституциянын 3 статьясы бузулуп атат да. Өлкөдө мындай өзүн сыйлаган укук коргоочу укуктук мамлекеттерде эгерде Конституциянын бир эле статьясы бузулса, аны мамлекеттик органдар жооп бериш керек да. Бизде эме порядок вещей мындай кадимки эле болуп турган, жооп бербейт. Анткени жоопкерчилик тартпайт, жооп бербейт, эч ким аларды жазалабайт, көнүп калышкан да. 30 жылдан бери бир да укук органдар, бир да сот же тергөөчү жазасын албайт да. Баягы жарандык активисттерди же укук коргоочуларды же саясатчыларды соттогон боюнча сот дагы жазалабайт, тергөөчүлөр жаза албайт. Анан баягы ошонун баары көнүп калганбыз да. Ошол уланып келатат. Тилекке каршы бул эме трагедия деп койсок да болот. Бул укуктук мамлекет курдук деген менен ушул жанагы эле мына ушул эле Садыр Жапаровду соттогон судьяны айтып чыкпадыбы? Жанар Акаев судьяга өтүп атканда кайра келгенде айтпадыбы?
сизди жазалаш керек десе, анан Садыр Жапарович чыгып айтпады, жазалай да койгула, мен кечирем депчи. Анан ушунун өзүнөн кечиримдүүлүктүн чеги болот да баардык нерсе. Мына ушун үчүн биз кечиримдүү болуп атып, кишени жазаны катуу жазаны албай атып, мына ушундай акыры ушундай болуп атабыз. Мгм. Анан сиз жакшы маселени көтөрүп кеттиңиз да, бул жанагы биз ар бир бийлик алмашканда ошол бийликтин учурундагы саясий куугунтуктар үчүн, кайсы бир мындай адам укуктарын бузуу үчүн ошол бийликтин башында турган кишилерди гана жоопкер катары көрсөтүп, анан аткаруучулар, ошол чечимди кабыл алгандар, ошол мүмкүн өйдөдөн чыккан кайсы бир буйрукту аткаргандар болобу, ошолор жөнүндө такыр мындай бир эске келбейт, аларды жоопкерчиликке тартуу боюнчачы. Сиздин Жок, оюңузча, мисалы, мындай саясий соттор ошо Кыргызстандын тээ биринчи президенттин убагынан эле баштап уланып келатат да. Анан бул тармакта кандай иштер жүргүзүлүш керек болчу? Мисалы, бизде кечээги азыр Садыр Жапаровду камаган соттор бүгүн башка кишилерди камап атат да, ошол эле саясий улам. мисалы мен ушул эле камалган 11 журналисттин сөзү болот, Махабат Тажибек кызы баштаган. Ошолорду мен президент Жапаров же болбосо тиги ошол кездеги премьер Акылбек Жапаров же болбосо тиги Ташиев кама деп айтты деп дегенден да алысмын. Мен далилде жок. Алар андай деле бастыкка барбайт го деген оюм бар да. Бирок деген ошолорду камаган, кошоматка койсойгон укук коргоо органдары бар. Баягы ички иштер министрлигинде иштегендер, ДКМде иштегендер, мисалы ошол дегенде тиги болот камагандар. Мына ошолордун баардыгы азыр ошол Акаевдин заманынан бери ушуга чейин ошолор иштеп келатат. Алар карап да калды. Алардын бетөө менен улуу да. Бирок алар иштеп келатат. Эмне иштеп? Мен эмне иштеп атасыз? Бул пенсия жок десем, менден артыгы жок экен дейт. Менден артыгы жок деген адатсыздык эмес, кошомат. Кошоматка койсоюп, ар бир бийликке салына жата калып, кошомат койсоюп, анан ошолорго жагынып, ошолорду башка жарандарды камап, жакшы көрүнүп, анан өзүнүн бийликте кызматта өмүрүн узартып келатат да. Эми ошолорду азыркы бийлик ошол тилекке каршы ошолор менен биригип кетишти да. Ошолор кандай чечим чыгарса ошолор. Анткени бул бийликке да жагып алды. Мисалы, саясатчылардан Бабанов деген бар да. Бабанов. Ал кайсы бийликке жагат да? Ошонун жанында жүрөт да. Мына азыр дагы президент Исаев жүргөндө жанында жүрөт да. Ушундай да. Азыр эми жаман айтпай жакшы жок дейт, кийин бир башка да бир президент келип калса, анын жанында дагы Бабанов болот да. Анан боголар дагы укук коргоо органдарынын баардыгы ошол ушундай да. Кайсы президент болсо ошол жерге барып, ошо адам укугун тебелеп, жазалап, прокурорлор бар. МВДнын бир зам министри бар азыр. Такыр алмашпайт да. Өмүр бою жүрөт. Жоопкерчиликте отурат го, зам министри МВДнын. Алмашпай Ашыков деген мырза бар да. Эми ал мен эркебек менен жолугушуп, өзүнө да айттым. Адам катары жакшы, сыйлап турат, бирок министрлер кете берет, Ашыков кетпейт да. Ал эми баардыгы Ашыков башайт, эркебек башайт. Ошол эмне десе ошону барат. Ушундай эле мындай аны Эрмеке менен эркебекке эч кандай кийимдейм жок. Ушул аны прокуратурада да ушундай жигит бар. Ошо начальник управления иштейт, өмүр бою ошол жерде иштейт. Вот ошол эмне указание берсе, зам министр да башайт, ген прокурор да башайт, зам генеральный да башайт, бүт ошого башайт. МВДда бүт азыр мисалы ошол эркебек башайт. Ал министр баарына майда чүйдө кирбейт да. Ал бүт ине жемишет да, масале. Кимди камаш керек, кандай кылыш керек, кандай эме документтер түзүш керек, кандай аны бийликке айтыш керек, кандай эме кылыш керек да, мындай представить этиш керек, орусча айтканда. Ошондой. Анан могу боюнча болот темир боюнча. Эми бизде дагы мыйзам бар да, мына конституциябызда да мыйзам турат, статьяда турат. Кыргызстандын чегинен мисалы ар бир эме, мисалы ар бир адам 31 статья Кыргыз Республикасынын аймагында эркин жүрүүгө, баруучу жана жашоо жерин тандап алуу укукту дейт. Анан кайтып келүү укукту дейт. 31 статья. Мына биякта дагы ар бир адам өзүнүн мекенде декларацияда жазылып турат. Ар бир өлкөнүн чегинен экинчи өлкөнүн чегине кайра кайтып келишин болот. Болот Темиров кайтарып салыш, биротоло айдап салышты. Россияга кайсы. Бул эми ал өзү мен ал өмүрү сүйлөшкөн жан эмесмин. Ал жигит деле мен жактырам деп айта албайм.
өмүрү мындай байланышканым жок. Бир да телефон сөзүнөн чыгышпайт. Бирок деген анын өзү азыр өзүнүн күчү менен чыгарып салышты. Соттошту, соттун чечими чыгарып өлкөгө келгис кылып койду. Аялын, келинчегин, Махабат Тажыбек кызын соттоду. Баласы кайсы ата энесиндеби дипломдо дейт, аякта жүрөт, мисалы Чинке баласы. Эми мындай кортукту көрсөтпөш керек да. Биз демократиялык мамлекет дегенден кийин мен ал жигиттин деле балким ал бир жактуулукка жол берген жактары бардыр. Балким бир такталбаган маалыматтарды жазышы мүмкүн. Бирок ал анда сот коет. Эгерде бир мамлекеттик чиновниктин бир ичкен жегенин айтып атса, ал мамлекет сот коесуң. Сөзсүз түрдө эле өлкөдөн чыгарып салыш керек. Аны соттон далилдесин, эгерде күнөөсү болсо күнөөсүн тартсын, айыбын төлөсүн, керек болсо камалсын. Анан сөзсүз түрдө эле өлкөдөн чыгарып салыш керек. Бул өлкөдөн чыгаруудан ал биздин Кыргызстан жаран. Бул өтө чоң кылмыш да. Азыркы бийликтегилердин бул өтө чоң оркогон кылмыштар болуп эсептелет да. Бул туура эмес. Мен баягы ардагер катары, укук коргоочу катары айтарым. Ал мына азыр ал бүт азыркы бийлик жөнүндө бүт маалыматтын баарын чыгарып атат. Анткени эми бирок болотко деле кайрылат эле. Мен баягы бир жактуу өч алуу деген сыяктуу болуп кетпеш керек. Туура маалыматты бериш керек. Мен берип атат деген оюм бар. Бирок эми мына азыр баягы берчек эметпейт деп баягы өчүшүп алды да. Азыр бийлик менен Болот Темирдин ортосунда өчүшүп пайда болду. Бул өчүш эрегишүүден эрегет. Бул бир жакшылык калып барбайт. Чыгып үй бүлөсүнүн баарын камап кеткен өзү туура эмес. Кыздарыбыздын дагы мисалы бирөө президенттин сөзүн колдой албайм, анткени айтты, камалган 11 журналисттин эми көбү анан алардын блогер экен, билимдери жок экен, журналист эмес экен деген деди. Анан эми эки-үчөө эле журналист экен деген. Мен ошол сөзүнө ишенген эмесмин, ишенбейм деле азыр. Бирок бир жаман жери мына өзүңөр билесиңер, ушул журналисттердин соттолушун да колдобойм мен. Махабат Тажыбек кызы, Азамат Шембеков менин айылымдан болот. Биздин байкебиздин уулу, апасы да жеңебиз дагы карап калды. Биздин Ташбашев деген айылдан, мен ошол айылдан болом. Биздин байке. Ал баланы көргөн эмесмин. Анан мен дагы бир тууган катары ачык айттым. Мен да катары эмесмин. Айылдан чыккан балдарыбыз да, бирок ошол жигиттердин соттолушу мындай жаза алышы мен туура эмес деп эсептейм. Бул адам укугуна болуп. Анан берки Айкеби Бешикеева менен берки кыздыгар контент берки жигиттер соттолушу, пробациядан соттолушу бул дагы мыйзамсыз. Мындай ишке барбаш керек. Берки ал эми акталган 7 журналист эмне болуш керек? Алар да бир жылга чыгып отурду, примерно 6 ай 7 ай отурушту. Анын ичинде көргөндөрү камаган МВДнын өкүлдөрү, тергегендер, соттор мындай жазасын алыш керек деп. Кана алар да отурду ошо үй бүлөсү чыркырады, азап тартты, канча ай отурушту. Эми эч кандай жаза тартпайт. Эч ким жаза тарткан жок. Ушул анан экинчи дагы жагы бар, конечно. Журналисттер ушундай да, кээ бир журналисттер ушу мен эми көп жылдан бери келатам саясатта, тажрыйбам көп. Бул журналисттерди айтпайм, мен Болот Темировду айтпай эле коеюн. Булар кирбейт эле деп эсептейм. Анткени мен булар менен бирөөнү дагы билбейм. Өмүрү эч кимиси менен жолугушкан эмесмин. Ал эми билген журналисттердин ичинен ошол эле жакшы журналисттер да бар, бирок ошол эле согушту пропаганда кылган журналисттерибиз бар, өзүңөр билесиңер. Улуттар аралык жаңжалды пропаганда кылган журналисттерибиз бар. Андан тышкары мисалы кээ бир шовинисттик көз карашты жайылткан журналисттер бар. Бирөөлөрдүн редакцияларын бир улуу саясатчылардын акча төлөп койсо заказына аткарган журналисттер бар. Ушундайлар болгон деп берилет. Ушундай журналисттер да болгон, азыр да бар да. Анан бир акча сурап барат, акча сураса бербей койсо, редакцияларга барат, же ак үйгө барат, акча сураган журналисттер акча бербей койсо, анан жазып чыгат, өчөшүп. Ушундайлар бар. Мына ушундай журналисттер азыр кээ бир таза журналисттердин аброюна шек келтирип атат да. Ушундайлар да бар. Мен башым менен айтайын. Анан бирок могу мен президенттин жанагы сөзүнө кошулбайм. Анан алар тигиндей экен, анан алар блогер экен, бирок кошулбайм. Бирок бир нааразы болгонум, бир Сайпиттин Султаналиевден башкасы жанагы бошонгон баягы акталган журналисттин башкасы, бир Сайпиттен башкасы эч кимиси кайра журналистке барбай койду.
бул эмнеге эмне үчүн атет? Бул мында мен эметип атам да, мында капыстан келип калышкан же кандай кызыкчылык менен келген 6 журналист Сайпиттинден башкасы. Алар мына журналистика кайтып беребиз да, канчалык кыйынчылык көрсө, камалса, канчалык ушундай зат көрсө, өтө жакшы да, бышат да. Эмне үчүн алар кайтып барган жок журналист? Мен ошону аябай кабатырлангам да, 6 Сайпиттен кайтып барды. А берки 6 жөнөбөй жүрөт азыр, эмне кылып жүрөт? Же көңүлү калып калдыбы? Мен аларды түшүнөм, жаш балдар. Бирок көңүлү калбаш керек. Мен азыр мына сиз эгер көрүп атса айтам, кайра баргыла, күрөшкүлө. Мен мына 35 жыл болду күрөшүп жүрөм, тынбай. Тынбай жүрөм, дагы эле укук коргоочу болуп жүрөм. Канча азаптап, камалдым, сабалдым, уурдалдым. Мен көргөнүм эч чет саясатчылар да көргөн жок. 50-60 чыккан саясатчы көргөн жок. А бул менин нерелерим да. Алар эчкени көргөн жок. Анан эми бир эле камап койсо анан ошол бойдон жоголуп кеткен болбойт. Аягына чейин күрөшсүн да. Журналист деген аябай укук коргоочу, журналист деген бул баалуу кызмат да, ыйык кызмат. Бирок оор да. Эми аягына чейин күрөшсүн. Баштадыңбы, таштабаң, аягына чейин чык. Менин мындай улуулук эмен да, советимде койсоң болот. Анан Анан кемпирабадчылар боюнча дагы ооба, ошол Кыргызстандын бул мындай бир жакшы жыйынтыктары катары ошол Кемпирабад ишин катышуучулордун мындай акталгандыгы катары каралып бар да. Сиздин бирок ошол эле учурда албетте булар көп убакыт бою убактылуу кармоо жайында кармалгандыгын, азыркы шаардык кеңеште иштеринин созулуп аткандыгын да айтылыптыр. Бирок бул жалпысынан эле райондук сотто бул кишилерди актагандыгын мындай бир жакшы кадам катары айтыптыр да. ооба. Ошол боюнча дагы сиз кандай эсептейсиз? Жакшы айттыңыз, Сүйнар Айтбошто аны да байкаптыр. Мына ошо 1-майлык соту Марат Сыдыковдун чечими, 27 адамдын актоо чечими, бул Кыргызстан тарыхындагы аябагандай чоң, мындай өтө баалуу чечим да. Бул бир судьянын аракети бүткүл жогорку соттун кадыр батын көтөрүп коет да. Бир эле соттун чечими жалпы жогорку кеңештин кадыр батын көтөрөт. Сотторго деген адамда ишеним пайда болот. Бир Марат мырзанын чечими да, Сыдыков. Аны кемпирабадчылар өздөрү айтып атышты, биз канчалык аброюна шек келтирип, кадыр батына шек келтирип, сот убагында кандай жаман сөздөрдү айттык эле, биз уялып атабыз дейт. Кайра кемпирабадчылар өздөрү кечирим сурай албайт, жол албайт да, бирок уялып атышат да. Эми турмушта болот эми. Ошон үчүн ошол Марат мырзага рахмат, бул аябай чоң иш болду. Анан дагы экинчи дагы жакшы нерсе, ошол Марат Сыдыковду кетиребиз деп өзүңүз билесиз да. Коллегия чечим чыгарды, кетиш керек депчи. Эми кантип мораль иштей алат, жогорку жактагылардын көрсөтмөсүн аткарбай койду деген сыяктуу, эми көрсөтмө берди бербеди, ал башка маселе, эч ким далил жок. Анан соттун пленумунда эме чечим чыгарды да, ошол чечим чыгарып, анан президентке бербедиби? Марат соттукка кетирүү боюнча. Анан мен президентке ыраазы болгонум, ошону президент кабыл албай койду да, кайра артка түртүп, сотту калтырып койду. Бул деген жакшы нерсе да, мына жакшы жагын айтышыбыз керек. Бул президенттин мындай айкөл кадамы сотту сактап калды да, куугунтук калган жок. Мына ушул эле Садыр Жапаровду, Камчыбек Ташиевди, анан Талант Мамутовду ошол соттогон судьяларды үчөөнү тең кызматтан алган, Зулушевду дагы. Азыркы соттун төрагасы кимби? Азыркы соттун төрагасы Алжиевди дагы. Анан дагы бирөөнү, 3 соттун кызматы Баки сот эмеден алса, соттуктан чыгарып салган. Соттон кызматтан кетирген да, анан куугунтук калган да. А булар ага барган жок. Бул деген жакшы кадам да, мына ушундай. Анан эми бирок азыр эми мен президентке да айттым, жазып атабыз. Ал эми булардын үстүнөн азыр кайра прокуратура кайрылып, шаардык соту болуп атат, уланып атат, ал сот жылып атат, ооруп калып атат. Бул атайын ооруп калгандыгы атайын жылып атат да. Бул мойнуна баягы илмек салып койду, улам жыла берет. Ушундай да. Бүтпөгөн нерсе да. Жүрө берсең, кысасы эчтеке бара албайт, эч кимди сындай албайт деген эле сөз да. Бул жакшы эмес да. Булар акталды, болду эми. Бул бийликке да жакшылык алып келбейт. Буларга да жакшылык алып келбейт. Соттолгондорго да. Бийликке да жакшылык алып келбейт. Бул деген муну бийлик соттойт албайт. Шаардык сот соттой албайт. Соттой алса уят болот. Соттой албай турган нерсе. Анда кайра башталат. Эгер райондук соттун чечимин Марат чечим жокко чыгарса, анда кайра башталат. Анда кайра бийликке жакшы болот. Ошон үчүн муну токтотуш керек. Булар акталды. Анткени булардын мүлөсү жок деген сиз билесиз, сиздин ушу
Эмеден сайттан кайча жолу айттым. Акталыш керек деп. Биринчи күндөн баштап айтып келе атабыз. Şu Azimбек Бекназаров, Равшан Жээнбеков, Жеңиш Молдахматов жана башкалар сөзсүз түрдө акталыш керек деп жүрөбүз. Мына акталды. Эми болду. Эми баардык нерсе чээ болот да. Кудайды караш керек деп. Ошон үчүн Human Rights Watch'ну мындай чыгарган чечими туура. Бирок Human Rights Watch'тагы бир жери баягы ал уюм Америкада жайгашкан, Англияда жайгашкан эмелеси. Анан ошон үчүн штаб-квартирасы бизде билбейт да. Баягы жергиликтүү укук коргоочулардай алар Кыргызстанда абалды билбейт да. Ошон үчүн мен ойлойм, алар ушул жанагындай кээ бир журналисттер бар, аларды дагы баягы мурда ошондой журналисттерди актап койчу, Human Rights Watch баягы кээ бир жакты берген журналисттерди актап, анан алардын баягы материал толук, алардын аракеттерин, материалдарын толук баалабай коюп жүргөн да. Анан бул 11 журналист боюнча мен азыр айта албайм, анткени мен алардын жанагы тааныштыгым жок, алар менен да жеке жолуккан эмесмин. Кээ бир гана материалдарын окуп жүрөм, буга байланыштуу материалдарын окудум. Ал жерде эч кандай кылмыш жок. Бул мындай кылбаш керек. Журналисттердин укугун тие бериш керек. Ушундай. Бирок биз эл аралык уюмдар, мындай кээ бир уюмдар бар, ушул уюмдар, эл аралык уюмдар баягы батыштын гана камчысын чаап, антимип эл аралык эмелдин уюмдар камчысын чаап деген да көз караштар бар. Мен ага толук кошула албайм, бирок кээ бир уюмдар, конечно, баягы бир чоң мамлекеттин кызыкчылыгын көздөгөн да жактары бар да. Чоң мамлекеттин көзүн кызда, ошолордун кызыкчылыгын кызда. Мисалы, кээ бир басылмалар бар, айтпай отурайын. Эртең менен баштап Россияны жамандай баштайт. Таңга жук башталат, Россияны жамандап, Россияны жамандап, бир жакты маалымат берип, каралап ошентип башташат да. Эми алар башка мамлекеттерден алат, акча алышат. Бул да жакшы эмес. Эч качан Кыргызстандын территориясында турат өзү. Анан Кыргызстан менен Россиянын ортосунда мамиле жакшы. Аны эртең менен эле передачасында Россияны жамандап башташат. Бул кандай? Кыргызстандын территориясында Кыргыз радиосу деп аталат, же Кыргыз журналист деп аталат. Бул да туура эмес. Ошон үчүн биздин дагы башка мамлекеттерге жаман көргүзбөш керек. Биз бардык Кыргыз мамлекети, бардык мамлекеттерге бирдей карайбыз. Россиясына дагы, Америкасына дагы, ислам мамлекеттерине. Анан ошол эле учурда мисалы жалпы Кыргызстандагы адам укуктары, сөз эркиндигинде артка кетүүнүн дагы бир белгиси катары бул акыркы убактарда кабыл алынып аткан мыйзамдар жөнүндө айтылыптыр. Бул ошол жанагы жалган маалыматтар боюнча, жалпыга маалымдоо каражаттары боюнча, диний эркиндиги боюнча жанагы бир канча маалыматтар айтылыптыр. Ошол эле өкмөттүк эмес уюмдар боюнча мыйзамдар дагы айтылып кетиптир да. Анан Кыргызстандагы мындай мыйзамдар, мисалы кайсы бир соттук иштер, булар бир убактылуу бир иш болуп анан калып атат да. Бирок бул мыйзамдардын кабыл алынуусу Кыргызстандын жарандык коомун көптөгөн жылдар бою артка түртө турган бир кадам катары каралыптыр да. Сиздин оюңузча бул мыйзамдарды азыр канчалык чын эле жарандык коомго, анан эркиндиктерге каршы иштей баштайт? Мен жакшы суроо, Берзат. Мен ушул жана сиз айтып аткан мыйзамдарды, айрыкча жарандык коом ишин чектеген, азыр мамлекеттин алдында каттоодо турат экен, аны регистрация кылыш керек. Алар жана финанс жагындагы билип турушат, кайсы булактан келип түшөт, донорский, гранттык жардамдар кандай келет, бүт ошонун баарын мамлекет көзөмөлдөп алат да. Бул өзү жакшы эмес да. Мен азыркы болуп аткан өзгөрүүлөрдү, азыркы президенттик администрация киргизип аткан өзгөрүүлөрдү, ошо массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамды, башка мыйзамдарга сиз айткан жанагы чет элдик агент деген чет элдик эме өкүл дейт да. Эми Россиянын агент, биздики өкүл деп оңдоп койду да, экөө бирдей эле. Мунун баарын мен колдой албайм, анткени граждандык коомдун өсүшүнө, калыптанышына, буттан турушуна бизге калыптанган, бизде граждандык коом күчтүү. Эми азыр аксатканын керек эми, эми контролдогондун керек эми. Бул аябай туура эмес. Туура эмес. Мен укук коргоочу катары мен бул мыйзамдарды кабыл алышына каршымын. Анткени ошо президенттик аппарат, президент деле ошонун баарын тиги ушинтейин деген деле ой жок. Премьер деле БКМБ деле ушинтейин десе керек, мен ойлойм. Бирок эми ошо аппарат иштеген балдар бар. Аппарат иштеген балдар бар. Ошо бизде кече эле граждандык коом болуп жүргөн да, оппозиция иштеп. Мына ошолор, ошол балдар азыр ит прессасында турушат, ошол балдар уюштуруп атышат деп жагыныш керек да.
Ал балдар кечеп кетип турган реакция бир, реакция эки деп жүрүшкөн. Азыр ошолор бирөө мен эмеде турат, Минкультурада турат, бирөө пресс-службада турушат. Мына ошолор ушундай ишке барып атат. Кичине уялыш керек да. А бирок мен айтайын дегеним, мына ушундай иштерге барганга не только азыр президенттик аппарат бийлик күнөөлүү эмес. Бийлик күнөөлүү. Бирок ошого биз өзүбүз да күнөөлүүбүз. Анткени ошол өкмөттүк эмес уюмдар, ошол журналисттер, айрыкча коргоочулар дагы бир жактуулукка барды. Айрыкча мына кээ бир өкмөттүк эмес уюмдар баягы обу жок бир жакка басылып, бийликке бир жактуу күнөөлөрдү жаап, обу жок пикет митингдерди өткөрүп, билесиз баягы реакция бир, реакция эки деген жума сайын Сооронбай Шариптин убагында, Жээнбековдун убагында жума сайын пикеттерди өткөрчү. Ошентип атып, граждандык коомдун биз 90-жылы пайда кылган, күрөшкөн, демократиядан түскөн биздин аракетибизди бүт жокко чыгарып, граждандык коом эмне пикет эмне митинг эмне бүт баягы эмелерди жаманаттык кылды. Биз баягы акча алган жокпуз, грант алган жокпуз, башка алган жокпуз. Чын жүрөгүбүздөн пикетке чыкчу элек. Чын жүрөгүбүздөн баягы өзүбүздүн баягы нааразылык билдирчү элек. Булар болсо кээси грант алды, башка болду, анан баягы кээ бир эл аралык эмелердин нерсин аткарды. Анан ошентип улам улам бийлик ар бир жума сайын пикетке чыгып атып, мына аброюн кетирди да. Граждандык коомдун да пикет митингдин да аброюн кетирип коюшту. Анан бир жактуу маалыматтарды беришти. Мисалы ошол эле өзүңөр билесиңер, Кемпир абад боюнча октябрь айында камалды алар, 23 октябрь. Биз 19-18 октябрда өйдө жыйналыш болду. Ошондо бир граждандык уюмдун мүчөсү эми айтпай коеюн, жетекчиси. Эми ошол президент отурат, бүт өкмөт мүчөлөрү отурат, баарыбыз отурабыз. Эми ошол жерде отуруп, сагыз чайнап, же болбосо бир жаман кыймылдар менен президентке асылып, эч менен кеңешпей, ушул жерден бир шылдыңдап аларды отуруп да, кийин кечирим сурар экен. Мына ушундай ишке чейин барышты. Президент өзү чакырып атат, командасы менен сүйлөшүп алып. Аны ошого чейин барды. Бирок кийин ошол өкүл кийин кечирим сурады. Мен туура эмес кылган экенмин. Рахмат, эч болсо да кечирим сурады. Эмеге жазалангандан кийин кечирим сурады. Камакка баргандан кийин. Мына ушундай ишке барбашыбыз. Анан ал кээ бир граждандык коомдун мүчөлөрү, мен айтпай коеюн, биз сыяктуу президент Жапаровду колдоп, конституцияны иштеп чыгып, мына 23 статьядан 65 статья, 43 статьясынын авторлорунун бири. Ушуну иштеп чыгып атсак, мына ушундай акын баштаган укук коргоочулар бул деген эмелер, дежурлар, булардын баардыгы ушундай президентти колдоп атышат бир жактуу, булардын баардыгы ошо туура эмес иштерге барып атышат деп бизди күнөөлөп чыгышты. Анан бирок биз эле алар камалганда биз эле колдоп чыктык. Ошон үчүн бир жактуулукка барбаш керек. Мына бийлик бир жактуулукка барып атат. Бийлик бир жактуу барып, бүт баарын оосун басып атат, камап атат, сабап атат, өлкөдөн кууп чыгып атат. Эмне үчүн анда? Анткени ал граждандык коомдорго бир жактуулукка булар да өчүшүп алды. Граждандык коомдогу кээ бир журналисттер да бир жактуулукка барып атат, бийлик да бир жактуулукка болуп, өз ара баягы өчүшүп атат да, конфликтке барып атат. Бул экөө тең туура эмес. Ошон үчүн баардыгы бири-бирине сый, зат менен мамиле кылып, мыйзамдарды сыйлап, катууга барбай, бири-бирин сыйлап, диалогго барып, келишимге келип, атынакай сүйлөшүү менен маселени чечсе. Мына мен бийлигине барган жокмун, кошоматтар алган жокмун, аларды бир жактуу мактаган жокмун, бир жактуу жамандаган жокмун. Болгонун бул факт жүзүндө айтып атам. Ошол сыяктуу эле мисалы ошол эле мисалы биздин Айза Бапановна жөнүндө. Мына президент айткан туура эмес мисалы. Президент туура эмес айтты, грант жөнүндө балача миллион акча алып, анан үйлөр мүчөсү иштеп атты деп кызына айтты. Өзүнүн ошо курултайдын алдында мисалы айтып чыкты. Белгилүү биздин укук коргоочуну, Кыргызстанга белгилүү канча эмгек кылып аткан укук коргоочуну айтып чыкты. Бул туура эмес. Ошон үчүн Айза Бапановна менен сүйлөшүп атам, ал киши деди, коркконунан бирөөлөр коркуп жүрүп кетип калды. Мен ишенем. Бирок деген ал кишинин кетип калганын да колдой албайм. Башка өлкөгө кетип калганын колдой албайм. Анткени повод бербеш керек. Кыргызстанда биз бир жаман сөздү калтырбашыбыз керек. Кетип калган, кайра кел деп атабыз. Келиңиз, бияка келсе биз президентке айтып, эмне деген оюбуз бар. Ошон үчүн биз өлкөдөн кетпешибиз керек. Кандай болсо да чыдашыбыз керек. Өлкөдөн качып кетсек, биздин эле мамлекетибиз мына президент менен ЭРПОлор чабышса, УКМК чабышса, ортодо мамлекет жаманат болот. Улут жаманат болот. Мамлекет демократиялык жолдон чектегенибиздин белгиси болот. Андан көрө эки жактын мындай каршылашууга, конфронтацияга барбаш керек. Нам не нужен конфронтация, нам нужен консолидация. Мен ушуну өзүңүз билесиз, баштан бери ушу диалогго, консолидацияга чыгып келем. Эки тараптын, биягында биягында.
Анан биздин убактыбыз аягына чыгып баратат да, ушул эле жалпы эл аралык уюмдардын негизи эле Кыргызстандын ичиндеги кайсы бир мындай саясаттануучулардын дагы пикиринде бул мыйзамдар жанагы ар кандай кишилерди кармоолор, социалдык тармакта жөн эле пикирин жазып койгондугу үчүн же бир нерсени бөлүшүп койгондугу үчүн болгон кармоолор жалпы мындай коомдун маанайы мындай бир коркунучтуу болуп турат депчи. Элдер баары коркуу абалында болуп атат, элдердин баары мындай ашыкча сүйлөгөндөн коркуп калды деген дагы бир пикирлер болуп атат да. Сиз ушуга кандай карайт элеңиз? Жана бул мындай бир Кыргызстанда толук бир бийлик мындан ары дагы бир адамдын колуна топтоло берүүсүнө себеп болбойбу? Эми мен түшүнөм. Биринчиден дагы мен аны да каалабайм. Жанагы соц сеттерге чыккан бүт баарды карап атпайбы? Комиссия бар экен. Соц сеттерге ким чыгып, бирөөнүн аброюна, кадыр баркына шектелсе аны дагы баягы айыппул салат деп соттойт экен да. Бул өзү да туура эмес да. Бул баягы укуктук мамлекет, демократиялык укуктук сеттик мамлекетте мындай кылган бул демократияга жатпайт да. Мен каршымын. Бирок өзүңүз билесиз, эми азыр дагы оозуна келген оттоп азыр интернетте Кудай берип салды, баары эркин, алдында компьютер бар. Анан оюна келгенин жазып атпайбы, бирөөнүн аброюна шек келтирип атпайбы. Президент баштап жөнөкөй адамдардын баарына аброюна шек келтирип, анын бир үй бүлөсүнө чейин, оозуна, кулагына, көзүнө чейин асылып, ушуга чейин барып атпайбы. Бул дагы бар да. Ошон үчүн адамдар дагы түрткү болуп атат да. Азыр мына адамдардын баягы өтө деңгээлинин төмөндүгү, мыйзамды жакшы билбегендиги, бирөөлөргө карата бир жактуу аракети мына ушундай нерсеге түртүп атат да. Бирок бийлик анын баарынан бийик болуп, бийлик мындай ишке барбаш керек. Ошон үчүн бийлик бийик болуш керек. Бийлик деген мамлекеттик орган, президенттик аппарат, өкмөт, башкы прокуратура, жооп кеңеш, жогорку сот баарынан бийик болуш керек. Азыр биздин граждандар тарбиялаш керек. Туура эмес сүйлөп алса айтыш керек. Мына мыйзам жолдон тартылышыңар, андан моундай иштөөгө туура келет. Эскертиш керек алдын ала. Туура түшүнүңүздөр деп. Кыскасы баягы тарбиялык маселелерди көбүрөөк өткөрүш керек да. Тарбиялык маселе эмес, биз наказанияга өтүп алдык да. Камоп, коркутуп, үркүтүп, кууп чыгып, колун толгоп, өпкөсүн үзүп, сөгүп салып, коркутуп, ошого өтүп алдык да. А бул эмес. Наоборот, элдерде туура тарбиялык иштер жүрүш керек. Лекция окуш керек. Биз сыяктуу укуктуурга байлансын. Мына ошол эле мамлекеттик органдар мыйзамдарды билбейт, конституцияны билбейт, декларацияларды билбейт. Ошолор министрликке чакырып, эмесин окутsun, баягы доклад окуп берели, ошолорго консультация берели, ошолорго бир атайын эл аралык мыйзамдар жөнүндө биз эл аралык келишимди, декларациялар, атайын бизде кабыл алынган конвенциялар боюнча түшүнүктөрдү берели. Мына биз өмүр бою ошол жакта жүрбөйбүзбү? Жок, аны чакыртпайт, алар чакыртпайт, биз менен жолуккусу келбейт. Канча жолугалы деп сүйүшүп, мен айтып атам президентке, коомдук эме кылалы, жолугушалы, улуттук жыйын кылалы, баардык маселени каршылашпайлы, сүйлөш жол менен чечели деп канча айтып атам. Жок, эч кандай жолугушуудан качып атышат. Болду, президент болуп алгандан кийин, бийликке отуруп алгандан кийин болду, башканын кереги жок экен. Бул жакшы эмес, жакшы менен бүтпөйт да. Чоң рахмат, Турсунбек мырза. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн жалпы дүйнөлүк абройлуу Human Rights Watch уюмунун Кыргызстандагы адам укуктары жана саясий эркиндиктер боюнча абалы жөнүндөгү баяндамасы жөнүндө сөз кылдык. Негизи эле Кыргызстандагы адам укуктарынын абалы кандай, саясий эркиндиктер кандай абалда турат, бул келечекте кандай жыйынтыктарга алып келиши мүмкүн? Бул үчүн бизде конокто укук коргоочу Кыргызстандын мурдагы катчысы Турсунбек акын болду. Турсунбек мырза, келип бергениңизге чоң рахмат. Анан алып барган чоң рахмат. Жаңылыгыңыздар бүт болсун, дайыма байланышып турабыз. Чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Тайпурхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.